Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, калайык калкым, кадырлуу журтум! Мен бүгүн ушундай кыргыз элиме, ар бир областка кайрылып келе жатам. Бүгүн Нарын областына кайрылат элем. Нарын эли бүгүн өз тагдырын сынай турган жана өзүнүн саясий жолун аныктай турган күндүн үстүндө турат. Ошон үчүн, о Нарын элим, адашпаган, саясатта туура жана таза жигиттерди дайыма колдоп жүргөн элсиң. Тарыхың чоң, намыстуу, адилеттүү жана чындыкты сүйгөн элсиң, Нарын элим. Ошон үчүн, Нарын элим, бүгүн саясий жолдо дагы адашпастан, мына өзүңөрдөн чыккан Бакасов Уланга окшогон таза жигиттерди колдош керегиңер. Мына Бакасов Улан Нарын элине кечеги коронавирус илдети жайылып турганда Нарынга өтө зор жана теңдешсиз жакшылык кылды десем, жаңылышпаймын мен. Ошон үчүн ушу Нарын калкына кайрылып кетет элем. Ушул жигитти баарыңар бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ынтымакта шайлагыла. Себеби мындай жигиттерибиз парламентте отурсун, мындай жигиттерибиз министр, премьер министр болсун. Мен ушуну каалайт элем. Себеби кыргыз элим 20 жылдан бери кыйынчылыкка батып, саясий жолдо адашып калды. Бүгүн дагы адашпагын. Мына 20 жылдан бери биздин каныбызды соруп, ушундай адаштырып келаткан саясатчылар бүгүн да жок эмес. Ошол эле Ата Мекен, ошол эле Кыргызстан партияны жамынып, мына барышып, дагы добушуңарды сатып ала баштап атат. Ошон үчүн адашпай, элим. Ошон үчүн Бакасов Уланды силер көтөрүп чыккыла. Нарын эли, уят болбойсуңар. Адептүү, ыймандуу, ичпеген, чекпеген татынакай жигитиңер бар экен. Мына, Нарын эли, уят болбойсуңар. Нарын керек болсо бир убакта Турдакун Усубалиевди көтөрүп чыгып, мына хан кылган элсиң сен. Сенден хан чыккан, дагы сенден президенттикке жана премьерликке татыктуу боло турган келечекте мына Бакасов Улан деп ойлоймун. Мындай жигиттер, кудай кааласа, келечекте Нарын элин уят кылбайт. О Нарын калкым, о кадырлуу, тарыхы чоң жана ыймандуу, намыстуу элим, ушундай жаш чыган жигитиңерди бүгүн колдогула. Бакасов Уланды сүрөп, маррага жеткирип, мына парламентке алып келгиле. Ал жигит силерди уят кылбайт. Ал жигит парламентке келе электе эле мына Нарын элине мына миллион миллион долларлык кызматтарды кылып коюптур. Биз буларды көрүп өтө ыраазыбыз жана биз суктанабыз. Ушундай ар бир областта, ушундай ар бир райондо Улан Бакасовго окшогон балдар көбөйсүн. Ошон үчүн, Нарын эли, ынтымактуу болуп, биримдикте болуп, ушул Бакасов Уланды бир добуштан колдоп, парламентке алып келгиле. Эч убакта уят болбойсуңар. Эч убакта силерди уят кылбай турган жигит. Мен ишенем дагы, баардык нарындыктарды үндөп кетемин: өз уулуңарды көтөрүп, намызыңар үчүн көтөрүп, парламентке алып келгиле. Аман болгула, элим!